Burada ikinci Uluslararası Bişkek Film Festivali'nde yer almış olması, partner olması bizim için mutluluk verici bir durum. Biliyorsunuz, geçen yıl ilk Bişkek Uluslararası Film Festivali'nin galası üniversitemizde olmuştu. Türkan Şoray falan gelmişti. 18 ülkeden temsilcilerimiz vardı. Bu sene 20'den fazla ülkeden temsilciler var. Orta Asya ve uluslararası alanda büyük bir festivalle burada bulunuyoruz. Çok sayıda yönetmen var, oyuncu arkadaşlarımız var. Tabii Kırgızistan Türkiye Manas Üniversitesi İletişim Fakültesi Kırgızistan sinemasının önemli dinamolarından, önemli güç katıcılarından. Bizim öğrencilerimizin büyük bir kısmı hem kısa film, belgesel, uzun metraj. Biliyorsunuz, Artukbay Suyundukov geçen yıl Şambala filmiyle 89'dan fazla ödül almıştı, İletişim Fakültesi'nin ödülleriyle birlikte. Bu harika bir şey. Bu festivaller sinemanın Kırgızistan'daki önemini göstermekte. Her geçen gün gerçekten çok önemli katkılar sunuyor. Bu festivallerle birlikte dünyanın birçok yerinden insan, aktör, sanatçılar, yönetmenler, yapımcılar Kırgızistan'da buluşuyorlar. Bu Orta Asya açısından da, Kırgızistan açısından da, üniversitemiz ve fakültemiz açısından da son derece önemli. Кыргызстанда ушундай эл аралык кинофестиваль жүрүп атканы бул чоң ийгилик. Биринчи эмес, экинчиси болуп атат. Албетте, чоң эме болот, жардам болот. Анткени биз өзүбүздүн кинобузду өзүбүз тартып алып эле мындай жүрө берген болбойт да. Эл кайсы тараптан эмелер келет, киночулар келет, көрөт. Ошол жагынан бири бирибизден үйрөнүп, а бул жерде мындай кылыш керек. Бул аябай жакшы нерсе деп ойлойм. Мен өтө кубанычтамын. Бүгүн көрүп ушунчалык кубанып атам. Эми мындан ары ушу экинчи жолу болуп аткан экен. Мен биринчи жолу катышып атам. Негизи эле фестивалга биринчи жолу катышып атам. Ушунча жашка келсем дагы, бирок мен кааларым ушул Бишкек эл аралык кинофестиваль, ойлоймун, жаштарга, режиссерлорго, актерлорго чоң-чоң бир ийгиликтерди алып келет деп. Gerçekten çok büyük bir organizasyon var. Çok beğendim ben burada olup bitenleri. İşte yaklaşık 2-3 hafta önce Cannes'daydık. Valla benzer bir atmosfer var burada da. Tebrik ederim. Çok çok iyi organize edilmiş. Tıkır tıkır işliyor. Bir festival mekanizması var burada. Biliyorsunuz, festival bizim dilimizde aslında bayram demek. Biz sinemacıların bayramlaşması bu. Burada kendi gönül coğrafyamızda bayramlaşmaya geldik. Абдан кубанычтамын, анткени мени ошол өзүмдүн өлкөм фестивалга атайын конок катары чакырганы үчүн, кыргыздын кызы түрк сериалдарында ойноп жатат, чакыралы деп, ошентип чакыруу берген үчүн абдан рахматымды айтам, кубанычымды билдирем. Ошо фестивалдар негизи көп болгону жакшы. Бул экинчи жолу өтүп атыптыр. Башка дагы чыгармачыл адамдарды көрүп, ой пикир алмашып жатканыма абдан кубанычтамын.